Саламатсыңарбы балдар? Силер менен кайрадан кыргыз тили сабагында көрүшүп турганыма аябай кубанычтамын. Баарыңыздарга жагымдуу маанай каалоо менен биргеликте бүгүнкү кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Баарыңар окуу куралдарыңарды, китеп-дептериңерди алып, сабакка көңүл бургула. Дептериңерди ачып, бүгүнкү числону жана теманы жазгыла. Аяк оона айынын 16-сы тема жат жазуу сабагы. Жат жазуу тест түрүндө болмокчу. Сиздерге бир нече тапшырмалар берилген. Ар бир тапшырмада бир эле сөздүн же болбосо бир эле сүйлөмдүн ар түрдүү вариантта жазылганы берилген. Ошол варианттардын ичинен туура жазылганын гана тандап алып, ошону гана жазышыңыздар керек болот, урматтуу окуучулар. Баарыбыз даяр болсок, анда жат жазууну баштайбыз. Биринчи тапшырма. Көлчөктөгү ай, көлчүктөгү ай, көлчүктөгү ай. Кайсы варианты туура? Ошол вариантын көчүрүп жазгыла балдар. Экинчи тапшырма. Бул жерден дагы кайсы бири туура болсо, ошону гана жазабыз. Болчоктогу куруучу, болочоктогу кууруучу, болочоктогу куруучу. Үчүнчү тапшырма. Канаттануу, канаттануу, канаттануу. Кайсы варианты туура жазылган балдар? Ойлонуп, туура жазганга аракет кылыңыздар. Төртүнчү тапшырма. Түшүнүктүү сөз, түшүнүктүү сөз, түшүнүктүү сөз. Кайсы вариантында жазсак туура болот балдар? Ошол вариантын көчүрүп дептериңерге жазгыла. Бешинчи тапшырма. Куттуу таалам, куттуу таалам, куттуу таалам. Билесиңер, бул сөз Чыңгыз Айтматовдун Саманчынын жолу повестинде Толгонайдын монологунда кездешет да балдар. Ошол сөздүн кайсы варианты туура болуп эсептелинет? Ойлонуп көрүп, туура вариантын жазгыла. Андан кийин болсо, бул жерде кайсы сүйлөм туура жазылган? Тыныш белгилерге жана энчилүү аттарга көңүл бурабыз. Энчилүү аттар кандай жазылышын баарыбыз билебиз, буга чейинки темалардан өтүп жүргөнбүз. Кеттик ат башыга, кеттик ат башыга, же болбосо кеттик ат башыга. Кайсы варианты туура жазылган? Андан кийинки тапшырмада болсо, сиздерге кыргыз эл макалы берилиптир. Ошол макал кайсы вариантта туура жазылып берилген? Биринчи варианты. Саккадай бою сары алтын. Экинчи варианты. Сакадай бою сары алтын. Үчүнчү варианты. Сакадай бою сары алтын. Кайсы варианты туура деп эсептейсиздер? Ошону жазыңыздар. Бул жерде дагы макал берилиптир. Кыбырыган кырашат, кыбыраган кырашат, кыбыраган кырашат. Кайсы вариант туура? Белгилеп жазабыз. Бул тапшырмада болсо, сиздерге фразеологизм сөздөрү берилиптир. Аябай ачууланган, ачуусу өтө чыкканды билдирүүчү сөз бул. Заары бетине чыгып ачууланды. Сары бетине чыгып ачууланды. Заары бетине чыгып ачууланды. Кайсы варианты туура? Ошол вариантын белгилегиле балдар. Андан кийинки тапшырманы карагыла. Карга карганын көзүн чокубайт. Карга карганын көзүн чукубайт. Карга карганын көзүн чукубайт. Кайсы варианты туура? Ошол вариантын жазабыз.
Берилген тапшырмалардын баарысын туура жана катасыз жазууга аракеттенип бүткөндөн соң мага жөнөтүңүздөр. Баарыңыздар жөнөтүшүңүздөр керек. Ушуну менен жат жазуубуз жыйынтыкталды. Кийинки сабактарга чейин сак саламатта болгула.